1 декабрь бүткүл дүйнөлүк СПИДке каршы күрөшүү күнү. Буга байланыштуу Ош шаарында акция уюштурулду. Мында калк ичинде түшүндүрүү иштерин жүргүзүү максаты көздөлгөн. ВИЧ инфекциясын жуктургандар жылдан жылга өсүп жатат. Өткөн жылы Ош облусунун аймагында ВИЧтин 52 жаңы учуру катталган болсо, быйыл бул көрсөткүч 101ге жеткен. Мурун эгерде бул инфекциядан өлүмгө алып келет деп айтчу элек, азыр андай эмес. Себеби 2005 жылдан бери уже биздин өлкөгө антиретровирус дарылар келип, ошого байланыштуу азыр ВИЧке чалдыккан жарандар, оору менен ооругандар антиретровирустук дарыларын алып атат. Ал эмне дегенди белгилейт. Ооруканага түшпөй, мындай жашоо менен жашай алат дегенди белгисин айтат. Ошон үчүн бул өнөкөт ооруга айлангандыгын айтып кетем. ВИЧ инфекциясы 3 жол менен, башкача айтканда энеден балага, кан аркылуу жана жыныстык катнаштан жугат. Акыркы 5 жылда жыныстык катнаш аркылуу ооруну жугузгандар көп катталууда. Бейтаптардын басымдуу бөлүгү жаштар. ВИЧти дарылоодо бүткүл дүйнөлүк глобалдык фонду каржылык жактан колдоо көрсөтүп келет. Инфекцияны алып жүргөндөргө дары-дармектер акысыз берилет. Ал бүткүл дүйнөлүк глобалдык фонд. Ал Кыргызстанга өзгөчө көңүл бөлөт. Бизге жардам берүүсүн эч качан токтотпойт, ал улантып жатат. Ошол глобалдык фонд менен биз тыгыз байланышта иштеп, бүгүнкү күндө ийгиликтүү дарылы улантып жатабыз. Дары боюнча көйгөй жок бизде. Дарылар биздин Кыргызстандын граждандарына бардыгына акысыз. Анан чет өлкөдөн, жакын ортодон келип табылып калып ушул жерде жашап аткан болсо, аларга дагы акысыз бергенге мүмкүнчүлүктөр бар. Бизде толук дарыдан эч кандай көйгөй жок. ВИЧти жугузган адам алгач эч кандай белгилерин сезбей жүрө бериши мүмкүн. 4-5 жылда гана арыктап, иммунитети кескин түшүп, денесине чоң жаралар чыга баштайт. Бул инфекция 4-чү стадияга өтүп, СПИДке айлангандыгын түшүндүрөт. Аны дарылоо кыйынга турарын адистер айтышат. Мындан улам ар бир жаран өзүн текшерүүдөн өткөрүп туруусу зарыл. Дарыгерлер илдет менен күрөшүүдө бир топ маселелер бар экендигин айтып, алардын сап башында бейтаптар дарыгерлерге учурунда кайрылбагандыгы турарын белгилешет. Бирден бир көйгөйүбүз бул көпчүлүк учурда бул өзгөчөлүгүн айтып кетейин, ошондон чыгат да көйгөй. Бул инфекция жуктурулуп алган мезгилде өзүнүн симптомдорун, белгилерин бербейт да. Бул инфекцияны ошол жаранга жуктурулду дегенде, бул лабораториялык гана ыкма менен аныктай алабыз. Анан ал жаран ыктыяры менен өзүнүн мындай немеси менен спеццентрге келип, же башка жерлерге келип өзүнүн тестилөөдөн өтүшүн кооптонот. Кээ-бирки учурларда. Кээ-бирки эмес, көпчүлүк учурда. Больницага барып текшерилип калганда 4-чү клиникалык стадияда гана текшерүүдөн өтүлүп калат. Бул деген эмне? Ал киши уже аркы дүйнөгө жакындап калгандыгы белгиленип кетет. Эгерде эрте аныктаган болсок, ал кишини биз деген орунду эрте антиретровирус дарыланууга тартабыз, вирустук көлөмү төмөндөйт, ал киши мындай полноценный жашоо менен жашаса болот деген нерсени биз маалымат катары берип атабыз да. Илдетке кабылгандарды дары-дармек менен камсыздаган бүткүл дүйнөлүк глобалдык фонду 2016 жылы каржылоосун 25%га кыскарткан. Мындан улам мамлекеттик казынадан каражат бөлүнүп, дары-дармектер алынып жатыптыр. Дары-дармектер сатып алыш үчүн жыл сайын 20 миллион сомдон бөлүп туруу чечими кабыл алынган. Жыйынтыгында жыл сайын 20 миллион сомдон бөлүнүп келүүдө, быйылкы жылы 87 миллион сом бөлүндү. Бул каражаттын жардамы менен биз мурда глобалдык фонд сатып берип жүргөн дарылардын 50% сатып алууга, жана ВИЧ инфекциясын алып жүргөндөрдү гепатит Б оорусуна каршы эмдөөлөө жана гепатит С менен ооруган ооруларды дарылоого ошол каражат жумшалды. 1 ноябрга карата Кыргызстанда ВИЧ инфекциясына чалдыккандардын саны 12.039 адамга жетти. Илдет Борбордук Азияда жана Чыгыш Европада тездик менен көбөйүп жатканы айтылууда. Өткөн жылдагы маалыматтар боюнча бул аймактарда инфекцияны жуктургандардын саны 180 миңден ашкан. Бул маалымат мындан 10 жыл мурдагы көрсөткүчтөн дээрлик 50%га көп. Нургелди Каныбекулу, Азам Бузриков, Бейтарап.